Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан дагы бир чоң там сатыкка коюлду. Там издеп жүргөндөр, видеону көрүп туруңуздар, ичинде баардык шарттары бар. Бул көчө Тагайбаев көчөсү, экинчи даректеги там. Ориентир боюнча мына ушул Талас шаарынын чыга беришинде кызыл петролиумду билебиз. Ошодон киргенде эле Заводская көчө деп коебуз, бул жерде футбольный поле. Ошодон токой жакка киргенде эле биринчи көчөдөн кайра күн чыгышка кайрылганда эле оң тарапта, мына ушул магазинден кийинки эле там. Тегерегинин баары курчалган, сотыхы да 10 сотых. Кире беришинде ушундай навес жабылган, бул жагында чакан короо сарайлары бар. Кире беришинде жакшы 3D брусчаткадан басылган. Сол жагында очокканасы, мынакей, закрытый. Бул эшик менен нары огородко чыгып кетет экен. Бисмилла. Киргенде эле бул жерде прихожка, от менен да, ток менен дагы үй жылыйт, печкасына тамак да жасаса болот экен. Прихожканын кененин караңыздар, негизи эле аябай эле кенен там экен. Оң жакка мына залы, залдын да чоңун караңыздар, потолок короб болуп жасалган, софиттер коюлган. Залдын узун туурасы болжол менен 5ке 8 окшойт. Бул жерден кийин коридорго өттүк. Коридордон сол тарапка кухнясы, бул жагында чай ичүүчү бөлмө, бул жагында душеваясы, унитаздары, раковина кафелденген. Коридордон солго бир эшик, бул жакта спальный бөлмө, дагы бир чоң экен. Буну малый зал кылып деле колдонсо болчудай экен. Полу болсо паркет. Коридордон кийинки эшик, бул жер холл. Холлдун да узунун караңыздар, болжол менен 4кө 10 метр десем дагы болот. Потолок короб болуп жасалган. Бул холлдон эки спальный. Бул жагында спальныйдын дагы кененин караңыздар, дубалы обой. Кийинки эшик, дагы бир спальный бөлмө, бул жактын дагы дубалы обой. Мына ушундай кенен там экен. Жалпы бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, чай ичүүчү кухняларын кошкондо сегиз, тогуз болуп кетти окшойт. Бул жагында короо сарайына кете турган эшик. Короо сарайына дагы өзүнчө бир ворота бул жагында. Бул жактан да огородко чыкса болот. Огород жагында өтүп бир тартып көргөзүп коеюн. Мына бул навес менен нары огород жакка өтүп кетет экен. Банясы дагы бар. Сыртта дагы бир колонка казылган, скважина. Мынакей огороддун кененин караңыздар, туугандар. Картошка, помидор, алма кылса да болот. Үйдүн күнгөй бет жагындагы көрүнүшү. Баасын 52 000 доллар сурап жатышат. Өзүңүздөр дагы чалып соодалашып көрөсүздөр. Видео лайк басып коюңуздар, видеону группаларга жөнөтүп коюңуздар.